Токмок шаарынын мэри кармалды. Токмок шаарынын мэри Максат Нусубалиев кармалды. Шаардык мэриянын имаратынан УКМКнын кызматкерлери кармап баратышкан видео интернетке тарады. Нусубалиев менен бирге мэриянын дагы эки кызматкерин алып кетишкен. Бүгүн, 24-июнда, Токмок шаардык мэриясында мэриянын баардык жооптуу адамдарынын жана УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиевдин катышуусунда жыйын өткөн. Жыйын учурунда Токмок шаарынын мэри Максат Нусубалиев, муниципалдык менчик башкармалыктын башчысы Алишер Туратбек уулу жана бир жаран кармалган. Инстаграмдагы «Токмок лайф» баракчасында Токмок шаарынын биринчи, үчүнчү кичи райондорунун тургундары президент Садыр Жапаровго, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылышкан. Бул видео бир күн мурда жарыяланган. Ал кайрылууда аймакка салынып жаткан жаңы сейил бактын курулуш убагында бүтпөй, курулуш сапатсыз жүрүп жатканын айтышкан. Бирок биз ушул жерде жашап, ушул күндө өз көзүбүз менен көрүп жатабыз кандай салынып, эмне салынып атканын, канча салынып атканын, каяка салынып атканын, эмне салынбай атканын да көрүп жатабыз. Ушул күндөчү өзүңүздөр келип, өз көзүңүздөр менен көрүп койсоңуздар, каяка кетти жанагы акчанын баары? Чын эле ушунча акча кеттиби? Эгерде анча акча кетсе, сапаттуу бир нерсе салынат эле да.